Ой, тооба, ушул балдарга түшүнбөдүм. Чындыкты айтса дагы чычалайсыңар. Анан балдар без макияж боёнбогон, естественно кыздар карайбыз дейсиңер. Андай эмес, айтат го: «Все про душу говорят, но все равно на жопу смотрят», — дейт го. Ошондой элесиңер силер. Анан кыргыздын кыздары андайсыңар, кыргыздын кыздары мындайсыңар, кыска кийинбегиле, чачыңарды бугула, жоолук салгыла, жоолук өткүлө дейсиңер дагы, өзүңөр контактыңарга или галереяңарга киргенде этот баягындай башка өлкөнүн өзүнчө ачык чачык кийинген кыздардын сүрөттөрүн топтоп аласыңар го. Мындай эркек эркектей болгочу. Достор, бүгүнкү биздин видеонун спонсору 1X компаниясы. Описанияда ссылка аркылуу официалдуу сайтына кирип, регистрация болуп, өзүңүздүн жакшы көргөн командаңызга же болбосо мушкериңизге акча коюп, алар менен биргеликте акча утуп алсаңыз болот. Э, эмне болду? Токтобой келатасың үйүңөн. Каерден бери келатасың? Үйдө Кубан үйүнө барыш керек болуп атат. Кайсы Кубан? Үйүңдүн нарагындагы Кубанбы? А эмне бияка келатасың? Токтобой койдубу? Э, чүш деп тартпайсыңбы, мынаны тартпайсыңбы катты? Тарта албайм, тапочкам калып кетти. Каерде калып кетти? Жырап кайрап келем, талықсып жатып, содан соң кетемін ұйықтап. Ұйықтап кетсем, түсімде сәйгүлік көрем. Міне, енді шығам алдымда аңғарлар қаптап, қорғадан өтемін аңғарлар қаптап. А, Сағыныш. Акыркы убакта президенттер чогулуп алып, Бишкекке көп барчу болду. Мунун себеби эмнеде? Эстеп алып күлкүм келип кетти да. Баарыбыз чогулуп алып, дүңкүй болуп, Атамбаевди коюп деген кечки хахатебиз да. Молодой человек, не подскажете, где тут неподалеку салон есть? Салон? Да. А, да, он на ипподроме есть. На ипподроме есть. Что? Ипподрома, напротив ипподрома. Молодой человек. А? Спасибо, я нашла. А, таптыңызбы? Да, нашла. Ооба, ушул ипподром деп айтайын деп аткам да жана. Что? На ипподроме. Э, досум. Дагы сенби? Ооба. Дагы камераны? Албетте. Эмне болду? Улуу сөздөрүңөн айтчы, досум. Жалкоо болбош керек. Уктайм дедиңби? Укташ керек. Иште, жигит, иште, иштеп туруп тиште, көңүл бургун ишке, жетесиң жеңишке. Ырдайбыз любой. Дарбыз, дарбыз дегенде, дарбыз, дарбыз. Айылыңарда кыз барбы, өзү жалгыз? Айылыңарда кыз болсо, өзү жалгыз. Ошо кыз жата берсин өзү жалгыз. Мен да звезда болгом, хит болгом, лайк, просмотр жык толгон, поклонниктерим көп эле, күлүп ойногом. Мен да звезда болгом, хит болгом, убагында ит болгом. Саламатсызбы, эжеке. Сизге куртка керек эмес беле? Мени карасаңыз, эжеке, эгерде сизге куртка керек эмес болсо, анда курткаңызды бербейсизби деп сунуш кылайын деп аткам да. Ооба, азыр кереги жок деп атпайсызбы сизчи? Мен Керек эмес дедиңиз да азыр жаңы эле. Куртка өзүмө керек, башка Эжеке, кое туруңуз азыр. Сизден влажный салфетка сурайын дегем. Сизде жок беле? Менде бар, эжеке, мына. Бар, мынакей. Алып колдонсоңуз болот. Бул, эжеке, акыркысы болчу да. Что ты, блядь? Boys, boy, boy, boy. Братан, юбка жырткан уяласың, ойтобо, уяласың. Туруп алып көчөдөн Ягуар, водка, насвайын кошуп аткан. Мен көрдүм бир кыз деген чачын кырккан, аттай албай арыктайын, юбка жырткан деп. Уяласың, ойтобо, уяласың. Туруп алып көчөдөн Ягуар, водка, насвайын кошуп аткан. Мен көрдүм бир кыз деген чачын түйгөн, кайната албай чайларын, кашы күйгөн, эски мода калды деп бара жатып, болгон жерин көрсөткөн, шымды кийген деп. Мен көрдүм бир кыздын тырмак койгон, тырмактары алынбай тошол бойдон, дагы уялбай масеке минтип айдаса чыгат көргөн эки койдон деп. Ай, баракелде, байке, мына кыргыз элине эмне каалайсыз негизи? Кыргыз элине эмне? Жери титиребесин, эли битиребесин, эртең менен күн, түнкүсүн ай чыгып турсун. Жерге берсин жер, элге берсин эл, ичинде бизге берсин. Иттер курусун, биттер гүлдөсүн дегендей кеп да. 130 депутаттан көрө үч комсомол керек болуп атат да азыр бизгечи. Ооба. Мына мондай болуш керек качок деген. Рахмат, колдоп койгон энергия алып буюрса. Кээ бир балдарга түшүнбөйм да, эми башын айтып алайын, баардык балдар дебей атам. Сөз барып эсин табат да баары бир. Кыздар менен жолукканда эмнеге курсагың ачтыбы, аны жейсиңби, муну жейсиңби, эмне жейсиң, питание алып берейинби деп айтпайсыңар. Биз кыз башыбыз менен айтыштан уялабыз. Мисалы, азыр бир бала менен жолугуп туруп, мага ушуну алып бер, ушуну жегим келип атат десең, эртең барып досторуна айтат: ол баягындай кыз турбайбы, уялбайт турбайбы, алып бергенин жей берет экен, только жеш үчүн чыгат экен дейсиңер. Анан түнү жазасыңар 11-12де жолугайлы деп. Жок, бошобойм, чыга албайм, үйдөгүлөр чыгарбайт десең, эмне болуптур, өзүңчө эмне катып атасың, андай мындай деп баштайсыңар. Эмнеге мындайсыңар силер? Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping. Балдар кыздарга вообще кызыгым барбы деп айтпагыла. Потому что ошол кызды өзүңөрдөн 100% алыстатып аласыңар. Если ал кызга силер кыздың барбы деп айта турган болсоңор, ол кыздын ою сразу башка жака кетет дагы, алыстап кетет. Анан силер дагы, блядь, мындай айылдыктарга окшоп ошентип дагы суроо бересиңер. Биринчи дайым таанышканда кыздың барбы? А эмне, если жок болсо эмне кыласыңар, таанышпай коесуңарбы? Мындай ойлонуп туруп сүйлөгүлө болуптурбу, баламын деп эле өзүнчө. Анан өзүңөрдүн түсүңөр менен ишиңер жок эле, сулуу, ыймандуу кыздарды издейсиңер. Биринчи өзүңөрдү оңдогула, даже жаткан кроватиңарды жыйнабайсыңар го, заебал. Кичине өзүңөрдү оңдоп туруп, анан кийин өзүңөргө ылайыктуу кыз издегиле. Кыздар менен ойноп алам, анан үйлөнгөндө бир жакшынакай ата энемди сыйлаган кызга үйлөнүп алам дейсиңер. Өзүңөргө окшош эле бирөө тиет, тең теңи менен тезек кабы менен деп бекер айтылган эмес. Эй, эмне башыңа дасторконун байлап алгансың? Эмне, жолуң жокпу? Дасторкону чеч башыңдан, уят. Мен уяттан кийин төрөлгөм. Каякта орус кызды алып келип алган бул? Как тебя зовут? Бүбү Хатича. Башка ат жок бекен? Каякта кемпирди алып келип алган? Бурулай деген атты орусчага которсо поворот луна болот экен, апа. Той бүттү. Эми барып дем ал. Төркүнүңө барып кел десең, а? Эмне? Мынаса перекол. Вообще экенсиз. Я сказала на своем прямом эфире то, что у меня будет день рождения 5 августа. И вот хочу пригласить своих подписчиков, желающих. Хочу позвать подписчиков, ну, желающих, конечно. От вас подарок мне не нужен, мне нужно от вас деньги. С каждого человека по 3000 рублей. Деньги отдаете мне лично. А за эти деньги ходят покушать, общаться со мной, ну я же звезда. И со мной селфи. Ну, если хотите, вы можете со мной пойти дальше в клуб. Но это при собеседовании. Семьи.